Салам барыңыздарга! Бүгүн мен сиздерге онлайн англис тили курсу тууралуу айтмакчымын. Жана сиздер бүгүн жана эртең, 8-жана 9-февраль күндөрү кайрымдуулук иретинде бул курсту мен сиздерге болгону 1500 сомго жарыялаймын. Бул курс негизи түз эфир аркылуу өтүлөт, прям мощный результат алып чыгасыздар. Zoom программасы менен өтүлүүчү бул курс негизинен 5000 сомдон сатылат, бирок өзү негизи аябай кымбат турган курс. Анткени мен көп жылдар бою бул билимди алдым, колледжде окудум, англис тилинде университетте окудум, анан кийин көптөгөн онлайн англис тили курстарына катыштым, чет өлкөлүк, именно вот канадалык мугалимдин ошол ар кандай онлайн курстарды сатып алдым дагы, ушул иштей турган методдорду өзүм, кайсы метод кетет, кайсы метод кетпейт, мен билемин, кайсы метод менен жакшыраак үйрөнөт, жакшы үйрөнбөйт, билемин. Анан кийин ошол иштей турган методдор менен сиздер менен иштеп, бир айдын ичинде, кыска убакытта сиздер англис тилинде сүйлөп чыксаңыздар болот. Эгер бир айдын ичинде англис тилинин базасын үйрөнгүңүздөр келсе, анда бул курс сиз үчүн болмокчу. Телефон номер экранда болот, ошол жака жазыңыздар, «Мен курска жазыламын кайрымдуулук иретинде» деп. Төлөмдү жасап эле катталып калыңыздар батыраак, анткени курс болсо уже жакынкы күндө, 10-февраль күнү старт алат. 2 күн бою сиздер болгону 1500 сомдон сатып алсаңыздар болот, 8-жана 9-февраль күндөрү. Андыктан баарыңыздарга ийгилик, курстан жолугушканга чейин деп каламын. Кстати, время боюнча айта турган болсом, убакыт кечки убакытта болот, бирок андан камсынабасаңыздар болот. «Мен жумушта болуп калам же болбосо иште болуп калам, ой, окууда болуп калам» деп камсынабаңыздар, анткени сабак түз эфир өзү негизи кечки убакытта болот, бирок плюс мен сиздерге сабак бүткөндөн кийин дагы группага сабактарды жөнөтөмүн. Бул жерде бир эле түз эфир менен эле чектелбейбиз да, бул жерде электронный китеп бар, ошонун үстүндө иштейбиз. Анан кийин грамматикага да жабышып калбайбыз. Бул жерде мен көптөгөн прям иштей турган методдорду билемин. Грамматикага жабышып же болбосо бир китепке жабышып калбай, прям оңой жана бат үйрөнсөңүздөр болот да англис тилин. Именно англис тилинде бат сүйлөөнүн сырларын үйрөтөмүн сиздерге. Даже жөп-жөнөкөй, элементарно, вот начальный класста окуп жаткан темалар бар, жардамчы этиш же болбосо артикль деген темалар бар. Мына ошолорду дагы до сих пор даже мугалимдерди, көп мугалимдерди окуттум, даже мугалимдер өздөрү билишпейт да. Айтат элемин, даже мугалимдер келип окусаңыздар, окуп кетсеңиздер болот. Анан кийин көптөгөн башка курстарда окуган адамдар бар, алар да келип окусаңыздар болот, анткени бул жакта прям результат алып кетесиздер да. Кээ бирлер, мугалимдер да сабак өтөт, бирок китепте эмне деп жазылып турса, ошону эле өтөт да, өздөрү ошону практикада колдоно албайт, сүйлөй албайт да. Ошол себептен бул курска ар бириңиздерди чакырат элемин. Именно англис тилинде сүйлөгүсү келген ар бир адамды чакырат элемин. Если кыска убакытта, бир айда англис тилинин базасын үйрөнгүңүз келсе, анда бул курс сиз үчүн. Если уровениңиз ноль болсо дагы, сиз бир айдын ичинде, как положено, нолдон баштап миллион, бир айдын ичинде англис тилинин базасын үйрөнүп чыгасыз. Мисалы үчүн, бир сабакта эле, мисалы үчүн, сиз цифраны билбесеңиз деле, миллион, миллиардка чейин санаганды үйрөнөсүз. Андан кийин саатты үйрөнөбүз англис тилинде. Иши кылса, жашоодо керектелүүчү сөздөрдү сүйлөгөн, кантип сүйлөсө болот, туура сүйлөсө болот, прям уверенно кантип сүйлөсө болот, англис тилинде кантип адашпай, прям туура кылып сүйлөсө болот, ошолорго чейин үйрөтөмүн. И грамматиканы дагы үйрөтөмүн сөзсүз түрдө, именно вот ушул жерлеринде грамматикаларды кошуп кетемин, англис тилинин сырларын үйрөтөмүн. Иши кылса, бир айдын ичинде сиздер англис тилинин базасын сонун үйрөнөйүн десеңиздер, баарыңыздарды чакырам бул курска.